Кечээ бир журналистти Ошто баягы мыйзамсыз оюн зоок уюштурган, мыйзам бузуп аткан кишилер сабап, анан кийин интернетти жарды да. Бул жерде мен карадым, ал жерде милиция сегиз жолу кылмыш ишин козгогон. Ал жерде 11ге жакын ишкана болгон, экөө калып кеткен да. А бирок ушул эксперттер, университеттеги профессорлор, доценттер, фамилиясы менен бар, тактап, ошолордун заключениясы менен иштер кыскарып кетип атат да. А бул экономикалык кылмышка түздөн түз таасир, түздөн түз байланыштуу да. Ошондуктан ГСБЭП караш керек да. МВД сегиз жолу иш козгоп атат. Дастан Арысбекович, ушуга көңүл буруп койсоңуз. Сегиз жолу иш козгоп атат, а бирок сиздерге окшогон мугалимдердин заключениясы менен бул кылмыш эмес деп табылып, бир университеттин мугалимдери да, мен фамилияларын айтпай эле турайын азырчы, анан кылмыш иши кыскарып атат да. Бул бирөө айтып атат: «10 000 долларымды уттурдум мен, азыр уттуруп чыктырдым», — десе, бирөө «100 000ди мен алдыртып койдум, мына утулду, бул казино экен», — десе, эксперттер келет, мугалимдер: «Жок, бул казино эмес», — депчи, ишмердүүлүгү мындай деп. Ошол сиздердин түздөн түз таасириңиздер менен мамлекетке зыян келип атат да кээ бир учурдачы. Эми сизге тиешеси жок булчу. 10 секунд. Тилчилерге тиешелүү эмес экен. Ал жерде мындай техникалык математика, ошол багытындагы илимдин докторлору, доценттер да. Мындай уят да. Ошол боюнча да биз протоколдук тапшырма берсек комитетке, бул өз Рахмат, Өрбек Закирович. Протоколдук тапшырмаңызды алабыз, тийиштүү комитетке жөнөтүп, карап чыгабыз.